Саламатсыздарбы! Сиздер менен дагы бир жолу Астра Сабирова. Менин каналыма катталып жана ким мени көрүп жаткан болсо, Фаберлик компаниясына жазылам деп или ишенбей жүрүп, или качып жүргөндөр болсо, менин WhatsApp номерим ушул видеонун ссылканын түбүнө таштап кетемин. Мага жазсаңыздар, мен сиздерди каттап берем, командама келиңиздер, мен жардам берем жана ушул сонун продукцияларды алып, өзүңүздөргө колдонгула да. Мен өзүм Фаберлик компаниясына жаңы келгенимде биринчи мен мына немелерди алып коюп баштагам да, кремдеринчи. Мен да сиздерге окшоп ишенбейт элем да. Баягы миң уккандан бир көргөнүң жакшы деген чын экен да. Мен мына немени алдым. Азыр каталогдо барбы, жокпу, билбейм. Мындай башыңа тагып алып, анан неме кылганда, чачтарыңды убирать этип туруп, анан баягы уход кыласың да. Ушул головной уборду алдым. Анан мен муну менен бетимди жууп, 12-19, бул пенка очищающий, башка сериясын деле алсаңыздар болот. Жуйбуз биринчи. Жуугандан кийин, кыздар, биз бул платинум сериясы боюнча айтып кетип атам да. Мен ушуну айтайын, платинум сериясы боюнча айтам мен азыр. Кайсы маркадан алсаңыздар деле болот, пенка баягы умыванияга. Анан бул платинумдун баягы немеси, бетиңерди тазалай турган, очищение кыла турган ватный диск менен очищение кыласыздар дагы. Анан мен биринчи ушуларды колдонгом да ошону. Анан мен вокруг глазга мына платинум, вообще сонун кремдер, вообще акчасы да кымбат, бирок вообще сонун экен да. Мен эки жолу набор алдым. Эки жолу наборун түгөтүп, анан башка серияларын дагы пробовать этишим керек да. Себеби мен Фаберлик компаниясында иштейм, мен өзүм дагы көрүшүм керек, кандай крем кандай действие берет. Анан бул нерселерди калтырып койдум да, башка серияларын мен колдонуп, ар сериясын өзүмдүн кожама ылайыктуу, сухая кожага мен кремдерин алып, мен результаттарын көрүп жатам да. Себеби мен башка бирөөлөргө дагы айтышым керек да. Анан мен вокруг глазды койдум. Вокруг глаз, бул жерде артикул жок экен, кыздар, каталогдон көрсөңүздөр болот. Коробкасында экен, коробкасына ыргытып салгам да менчи. Вокруг глазды коебуз, вообще сонун тырыштарды кетирип, сонун кылып коет. Бул жерде сонун минеральный немелер да, минералдар кошулган. Анан дневной крем коебуз, кыздар, дневной крем коебуз. Дневной кремден кийин еще кечинде дагы опять гель умывания менен жуйбуз. Айтып кеттим, 12-19. Опять мына ватный диск менен тазалайбыз бетибизди. Кечинде дагы ошондой кылабыз. Эртең менен эле коюп туруп, ошол бойдон жүрүп уктап калбайбыз да. Анан бул ночной кремди коебуз. Анан биз ночной кремди коебуз, кыздар, ночной кремди коебуз. Кааласаңар, ночная маскалар бар, ушуларды обязательно алып, набор кылып алыңыздар, кыздар. Баягы дневной кремди эле алып койбостон, набор кылып алсаңыздар, вообще сонун результат аласыздар да. Жогоруда айтып кеттимби, мен 39 жаштамын, кыздар. Мен өзүм бетимди уход кылган үчүн мен аябай өзүмө довольныямын да. Мен эртең менен туруп, бир видеомдо дагы айтып кеттим эле, мен эртең менен туруп алып, мен өзүмдүн бетиме 5 мүнөт кам көрбөсөм, мен вообще эчтеке кыла албайм, кыздар. Мен баягы мен курсагым ачып, бир нерсе жетишпей аткандай болуп калат да. Мен бетиме уход кылам обязательно, кыздар. Уход кылып, башка ишимди токтотуп коюп, 5 мүнөт эле занимать этет да. Эгер жаш, жакшынакай болуп жүрөм десеңиздер, 5 мүнөт эртең менен, кечинде өзүңүздөргө мындай кичине көңүл буруп коюңуздар. Эгер тирилигим десеңиздер, тирилик түгөнбөйт экен да. Аны кыласың, муну кыласың, аны кыласың, муну кыласың, түгөнбөйт экен да. Ошон үчүн 5 мүнөт өзүңүздөргө кичине, 5 мүнөт деген эме болгон эле нерсе да. Ал үчүн бирөөлөр менен кичине неме, телефон менен сүйлөшүп деле өтүп кетет да. Ал үчүн өзүңүздөргө кичине кам көрүп койсоңуздар, сонун болуп жаш жүрөсүздөр да. Эми баары бир карыйбыз. Эми карыганга чейин эми уход кылсак, андан дагы бир жашыраак көрүнсөк жакшы да. Ошентип биз набор кылып алып колдонобуз, кыздар. Мынакей, кыздар, мен баардык ушу сухая кожага Фаберлик компаниясында кандай набор кремдер болсо, өзүмө ошолорду мен проба кылып жатам да. Себеби мен биринчи Фаберлик компаниясына жазылганда мен ушуларды алып колдонгом да. Мен өтө биринчи жазылганда эле мен баягы жакшы фирмалардан алган үчүн мен эң кымбат креминен алып проба кылып көргөм дагы. Анан эми мен иштеп аткандан кийин. Башкаларга дагы сунуш кылышым үчүн мен проба кылышым керек да башка серияларынан дагычы. Анан ушуну эле колдонуп жүрсөм, мага дагы неинтересно болуп калат экен да. Өзүм дагы баягы башкалардын дагы текшерип көрөйүн деп, анан башкаларга сунуш кылганда түшүндүрүп айтканы, мындай алдабай эле, уверенный эле, и ушул ушундай действие берет деп өзүң ощущение кылган нерселерди айта аласың да. Ошон үчүн мен ушуларды биринчи ушуну түгөттүм дагы, баягы кымбатын алып алып, анан мен баягы видео тартып кеткем, Олокшиден баштадым. Анан дагы баягы Викенд деген немеден баштадым. Мынакей, кыздар, Олокшиден. Мынакей, сухая кожа вообще сонун. Кимдин сухая кожасы болсо, ушуну колдонуңуздар. Мына, светить анча көрүнбөй атат. Анан могу восстанавливающий крем, бул уставшая кожаларга отдыхать эткени сонун таасир берет. Баягы без выходной иштеген аялдарга вообще сонун да, сонун. Анан ночь иштеген адамдарга вообще сонун таасир берет, кыздар, вообще.